Роза Аманова, Сыймык Жапыкеевке кандай жаза колдонуларын эң жакшы билет деп ойлойм. Бул тууралуу Роза Аманова жергиликтүү басылмаларынын бирине билдирди. Сыймык Жапыкеев аттуу жигит биздин үй бүлөгө болуп көрбөгөндөй каралоону уюштурууда. Анын артындагы дирижерунун ким экендиги дагы ачыкталар. Эсине келер десек, эми мени жок кылганы жатышат деп чыгыптыр. Өзү жакшы кеңеш берип жатат, сотко бериш керек деп. Дайым эле бийик боло бербей, укуктук талаада ал жигит менен сүйлөшүш керек окшойт. Айткандарынын баарын далилдейт деп ойлойм. Өзү мурда прокурор болуп иштептир. Демек, мыйзамдуу жол, адам укугу, жала жабуу боюнча кандай жаза колдонуларын эң жакшы билет деп ойлойм, деди ал. Маалымат булагы Аргумент KG сайты. Мен коррупциялык ишке катышкан эмесмин. Мен мамлекеттик иштер өлкөдө бизнесмен иштеген эмесмин. Мен бир дагы жолу мамлекет эсебинен бизнес жасаган эмесмин. Ошондуктан менин кайсы учурда болсо дагы, кандай деңгээлде болсо дагы текшерип чыгыштуу болот. Мына бир эле олигархты айттым, бир эле. Бул сотко берсе берсин, Роза Аманова чуркап жүрөт дейт. Роза Аманова ырдаса только насаатырлар, насыяттырлар, дастанырлар. А биз баарыңар кол чабып отурасыңар, бүт баарыңар. Могу Жумалиевди каматалык. Экинчи Сарпашев турат. Сарпашев андан эч кем калбаган киши. Такыр кем калбаган киши Сарпашев. Үчүнчү Пирмантов турат, Исхак. Азыр Пирмантовдун бүт досьелерин текшерип атышат балдар. Бул үчөө азыр төртүнчүн бешин айтсам башты кесип кетчү. Силер дагы эле отура бересиздер. Элмирбекти түрүсүндө сыйлап алгансыңар. Өлгөндөн кийин мен Элмирбекти канча жолу пост кылдым, угуп койгула түшүп алам. Эмне деп атат? Ырдайт го? Эмеден эме келбей калды, жанакы жакшылык болбой калып чоңдордон, байлардан деп. Элмирбекти түрүсүндө койсом 100 лайк койгонсуңар. 700 просмотр болгон Элмирбек. Өлгөндөн кийин сразу 56 000 просмотр кылдыңар. Достор, могу 5ке чейин токтоп турал деген. Андан ары азыр 6-сын, 4-сүн, 5-син аларын айтсам мен 10 мындай келтам да, наоборот, мынтип келтам да. Анан 1-син, 2-син айтсам башым кесип салышат. Вагондо жашап, өзүнүн 4 баласына кошо көчөдө калган 9 адамды баккан аял. Үстүндө үйү, бүтүн кийими, алдында ашы болгонуна карабай, тиги жок, бул жок деп барга шүгүр кылбагандар көп. Биздин бүгүнкү каарманыбыз Айчүрөк Закирова 4 баласы менен вагондо жашаганына карабай, көчөдө калган 9 адамды кошо багып келе жатат. Бирок 40 күндөн ашкан карантин буларды күнүмдүк таап жеген тамагынан айырып, кыйынчылыкка салууда. Эскирген вагон жана 2 күркөдө оор шартта күн кечирип жатышат. Айчүрөк айым, алгач өзүңүз тууралуу маалымат берип өтсөңүз. Аты жөнүм Айчүрөк Закирова. Көп жылдан бери Бишкекте жашайм. Өзүмдүн 4 балам бар. Тагдыр ар түрдүү болот экен. 4 баламды өзүм жалгыз багып, окутуп келе жатам. Балдарыма кошуп түрдүү себептер менен көчөдө калган 10 адамды да жаныма алып, аларга эне ордуна эне болуп келе жатам. Алар кимдер, кандайча болуп сиздин колуңузга келип калышты? Жашоо кандай болоорун эч ким алдын ала билбейт экен да. Турмуш аларды ары калчап, бери калчап, акыры ар кандай себептер менен көчөдө калышкан. Аларга боорум ооруп, чогултуп отуруп, саны 10го жеткен. Адамдай болуп жашашсын, ысык суукта талаалап ооруп калышпасын. Ушуларга башпаане кылып берейин деп өз акчама 2 күркө сатып келип, өзүм жашаган вагондун 2 жагына койдуруп, үй кылып бердим. Алар мени экинчи апабыз деп калышат. Учурда 8 эркек жана Гүлгакы деген келин менин 4 балам болуп, ушул короодо күн кечирип жатабыз. Бир жигитибизди жакында үйлөнттүк. Ал келинчеги менен батирге чыгып кетти. Өзүңүз жашаган вагон канча бөлмөлүү? Кире бериште бут чечүүчү жай, анан чакан 2 бөлмө бар. Анын бирин мага сиңди катары болуп калган Гүлгакыга бошотуп бергем. Берки бөлмөсүндө мен 4 балам менен жашайм. Албетте тар, бирок айла жок.
Короого киргенде эле чоң мүшөктөргө толгон желим бөтөлкөлөр көзгө урунду. Ооба, башынан эле желим бөтөлкө чогултуп өткөрүп жан багып келебиз. Мен деле 4 баламды ошентип чоңойтуп окутуп жатам. Ар кимиси ар жактан таап чогултуп келишет. Мен аларды өткөрүп, акчасын алып келем. Анан баарыбызга деп тамак ашка акча алып калып, калганын ар кимисине бөлүп берем. Гүлгакы баарыбызга күн сайын 2 маал 1 казандан ысык тамак жасайт. Ошону бөлүп ичебиз. Коронавируска байланыштуу карантин болгондон бери желим бөтөлкө алчу пункттар иштебей, тамак аштан кыйналып кеттик. Биздин абалыбызды уккан бир жигит 2 күн катарынан келип азык-түлүк таштап кетти. Эми ал деле ушунча адамга канча күнгө жетерин билбейм. Жаныбыздагы дүкөндөн карызга тамак аш алып отуруп, көп карыз болуп калдык. Сиздин бакма балдарыңыздын жашы канчада? Алды 54-тө, арты бой жетип калган жигиттер. Жашоонун ортузун татып калган немелер бул жерге келип, адамдай болуп жашап башташканда кадимкидей эреркеп, мага алкыштарын айтып ыйлап калышат. Азыркыга чейин сиз болбосоңуз жашообуз кандай болмок эле билбейбиз деп калышат. Бир үй бүлөдөй болуп калганбыз. Баарыбыз бири-бирибиздин мүнөзүбүздү билебиз. Мен кимисинин ичинде кандай күйүт бар экенин билем. Ошого аларды аяп турам. Учурда өзүмдүн 2 балам студент, 2 балам мектепте. Студент балдарымдын контракттарында желим бөтөлкөлөрдү чогултуп өткөргөн акча менен төлөп келе жатам. 2 күркөдө эски болсо да телевизор бар, ошону көрүшөт. Биздин вагондо болсо телевизор жок. Силер көргүлө деп балдарга бергем. Бул жерде ушундай абалда канча жылдан бери жашап жатасыздар? Мурун башка жакта баш калкалачубуз. Бул жерге келгенибизге 3 жыл болду. Бул короо эмне болгон короо? Шаардагы мекемелердин бирине караштуу жерби? Бул нан заводко караштуу короо. Бул жерде жашаганыбыз үчүн айына 7000 сом төлөйбүз. Кээде убагында бере албай калсак, чыккыла, бошоткула деп кубалашат. Андыктан чаканда болсо, жер тилкебиз болсо, баарыбыз батып жашай турган там тургузуп алат элек. Негизи эле оюмда кароосуз калгандар үчүн атайын жай ачайын деген оюм бар. Бул боюнча атайын жазган долбоорум да бар. Жер тилке алуу үчүн аракет кылып көрдүңүзбү? Мурун мэрияга 2-3 жолу кайрылгам. 5 сотук болсо да жер тилке бергиле, үй жайсыз адамдарды кошо багып жашаганга деп берилбейт деп коюшкан. Өкмөттөн жардам болушунан түңүлүп, өз арабабызды өзүбүз тартып келе жатабыз. Ооруп калганда кайда кайрылып дарыланасыздар? Алардын шаарда каттоосу жок болсо. Көбүнчө жеке клиникаларга алып барып текшертип дарылатам. Кымбат алышат, бирок айла жок. Бир врач бар, ошол кээде келип текшерип турат. Өзүңүз вагондо жашасаңыз да 9 адамга башпаанек таап берип, аларга жол көрсөтүп келе жатыпсыз. Кайрымдуу адамдарга айтар сөзүңүз барбы? Биринчиден, Суперинфо гезитине рахмат. Биздей адамдардан кабар алган. Нускаңыздар көбөйө берсин. Анан албетте кайрымдуу адамдар чыгып жер тилкесин алууга жардам берсе деген үмүтүм бар. Жер алсак эптеп үй салып алат элек. Жардам берүүнү каалагандар үчүн Айчүрөк айымдын телефон номери 0770 46 77 90. Жогорудагы маалыматтар Суперкейжи сайтынан алынды. Анжелика жаңы алган особнягын көрсөтүп, качан алганын айтты. Ырчы Анжелика карантинде убакытты теке кетирбей, жаңы алган особнягында бакча иштери менен алек болду. Тагыраак айтканда, ал кыздары апасы менен кошо жер үйүнүн бакчасына арык казып, арча, бак отургузган. Ырчы айым бул тууралуу Instagram баракчасына сүрөттөрүн жүктөп, үйдүн жумушу бүтмөйүнчө каяктагы көчөнүн жумушун бүтүрмөк элең деп апам көп айтчу. Төртөөбүз айымдардын эле эмес, мырзалардын дагы жумушун кошо бүтүргөндү үйрөнүп жатабыз деп билдирүү калтырган. Кичине жардамдашканыбыз болбосо жер казган байкелерге рахмат деп жазып чыкты. Бул сүрөттүн алдына үйүңүз жакшы экен, бизге да буйрусун, Азамат, биз да ушундай үйгө жетели деген сыяктуу пикир калтыргандар көп болду. Баарынан бул үйдү жаңы алдыңызбы деген суроо басымдуулук кылды. Аларга Ырчы айым былтыр күзүндө кирип, жаңы жыл тосконбуз деп жооп берди. Булак Барс Медиа.